Бүгүнкү күндө кыргызстандыктардын арасында Кореяга кеткендер бар. Алардын айрымдары мигрант болуп эмгектенгени кеткен болсо, кээ бирлери тагдыр буйруп, ошол жактан үй бүлө кургандар. Алар бардык учурда өздөрүн кыргызстандыктар деп эсептешет жана Кыргызстанда болуп жаткан окуялар аларды кайдыгер калтырбайт. 2020-жылы бүтүн дүйнөнү силкинткен коронавирус Кыргызстанга келген учурда өлкөдөн тышкары жүргөн мекендештер кайдыгер болушкан жок. Алар кандай болсо дагы журтташтарга жардам бергенге аракет кылышты. Мына ушундай инсандардын бири Кореяда бир нече жылдардан бери жашаган Айсулуу Аширалиева жана Анна Шулепова. Алар Кыргызстанга гуманитардык жардамдарды жөнөтүштү. Жаңылыктардан деле көрүп атсаңар керек, акыркы тиги айларда бизде кайра көбөйүп кетпедиби тиги пандемия, вспышка, третий уровень деп вспышка болуп, кайра саны көбөйүп атты. 1000ден ашып, канча, бир айга жакын 1000ден ашып турду да. Анан кичинеден азыр спад болуп, азыр 300гө уже түшө баштады. Азыр, кудайга шүгүр, кичине. Силерде карантин жокпу азыр? Бизде мындай карантин жок мындай, бирок мамлекеттен азыр 2 жумага созуп атат да. Азыр экинчи уровень деген неге түштүк, уровеньге түштүк. Эми экинчи уровень болгону менен азыр беш адамдан көп чогулганга болбойт. Азыр тиги кафе, ресторан дегендер азыр 9га чейин болчу буга чейин, азыр 10го чейин уруксат берилген. Анан мероприятияларга деле азыр уруксат берилбей атат. Ошол нени кармап атабыз азыр мамлекеттен, сураныч эмес эми, требование государства. Ошо азырынча 2 жумага созулду. Бул соц дистанция деп коет. 14-мартка чейин созулду. Кечээ күнү, понедельник айтылган. Ал сактаганга аракет кылабыз, себеби кореецтер моундай законопослушный мындай гражданиндер болот да. Тиги буйруктар, буйрук берилсе, баардыгын аткарганга законопослушный народ болуп келишет. Алар менен кошо биз да законопослушный болуп жүрөбүз ошо. Какие-то вещи, например, корейцы, они строго соблюдают правила, которые им даются. Корей эли мыйзамга олуттуу мамиле жасашат экен. Ошондуктан бул жерде жашаган мигранттардын да үйрөнүшү оңой болду деп ойлойм. Баардыгы бет каптарды тагынып жүрдү. Башында маалыматтар аз болуп, кайсыл жерге кайрылууну билишпей жүрдү. Корея өкмөтү тез аранын ичинде коронавирустан кантип сактануу боюнча маалыматтарды ар түрдүү тилдерге которуп, элге жеткирүүгө аракет кылды. Андан сырткары бул жерде туруктуу жашап, иштеп жүргөн мигранттарга акчалай жардамдарды да таратты. Ну, чтобы себе там продукты купить, необходимые вещи. Для мигрантов, да, которые здесь постоянно живут. Здесь еще были туристы, туристам не давали, но кто постоянно здесь, иностранцы жили, наравне с корейцами выдавали помощь финансовую. Кыргызстанда ошондой абал коркунучтуу болуп аткандан кийин биз да уктабай калдык. Күнү түнү уктабай, ойлонуп, эми кудайга тиленип, аман эсен өтүп кетсе экен депчи. Анан алыста отуруп, мындай эмне жардамыбызды берсек экен деп, биз да уже сурана баштадык да, эмне жардам берейик деп. Эми өзүңүздөр билгендей, жолдун алыстыгы, тиги карантин мезгилде дагы токтоп калбадыбы, авиалиниялардын баардыгы көбүнчө токтоп калып, кантип эмне жардам беришибизди билбейбиз. Эми кичине болсо да финансовый жактан эле берип аттык, кичине болсо делечи. Анан кийин инициатор кыздарыбыз пайда болду, жанагындай Анна Шулепова, Гүлшайыр деген кыздар. Өзүбүзчө мындай колубуздан келген жардамды бербейлиби депчи. Ошол мезгилде тиги Кыргызстандан звонок алышкан го ошол кыздарыбызчы, жанагындай мыломоющий средства керек, дезинфицирующий средства керек, маскалар керек деп суранышкан экен. Анан ошол мезгилде просто мен акыркы күнү угуп калдым да, 2 күн калганда, уже груз отправкага 2 күн калыптыр. Ошондо кыздар мага чалып, колуңан келген жардам бере аласыңбы депчи. Анан чоң организацияларга 2 күн калганда жүгүрдүм. Эми каяка болсун барып, бир эки жерге барсам, кечээ айттыңар деп отказ бере алган жок. Бирок бир жерден, LGден мага 30 коробка берди, мыломоющий средства, жанагындай жидкое мыло болот го, кичинекей мындай тюбиктеги. Ошондой бир коробкада сегиз штук беле, 12 штук беле, ушундай болчу да. Ошондойдон 30 штук, 30 коробка алып келдим ошо кыздарга. Да, наблюдали через соцсети, смотрели, постили. Социалдык тармактар аркылуу Кыргызстандагы абалды да байкап турдук. Элдердин гуманитардык жардамдарды чогултуп жаткандыгын, медициналык мекемелердин жетишпей жаткандыгын көрдүк. Туугандарым да видеолорду жөнөтүп турушту. Анан бул жерде жашоочулар, гуманитардык мекемелер жердештерибизге жардам чогулта баштады. Мени да жардам көрсөтүүгө чакырышты. Мен гуманитардык мекемеде иштебесем да, ага эч кандай тиешем болбосо да, тааныштарыбыз менен өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн бет каптарды, дезинфекциялык, гигиеналык каражаттарды, колкаптарды топтой баштадык. Аларды бир транспорттук компания бекер жеткерип бергенге жардам берди. Жада калса, күйүүчү май акысын да албады. Ошентип, Жакшылык штабына биздин жардамдарыбыз жетип барды. Бизге жеткен маалыматтарга караганда, мамлекет тарабынан берилген гуманитардык жардамдар да туура эмес бөлүнүп берилген. Көп адамдар өз жакындарына, тааныштарына эле берген. Мен өзүм Ассоль Молдокматованын жардам штабын күзөтүп турчумун. Ага ишенгенимден жардамды анын Жакшылык штабына жибердик. Нам совершенно бесплатно, даже за отправку не заплатили, отправили бесплатно гуманитарную помощь, которую мы смогли собрать от себя лично и отправили в штаб добра. Ну, вообще ходило очень много слухов, что гуманитарная помощь даже на государственном уровне как-то. Штабтагы бир кыз жардамдардын бөлүштүрүп берилгени тууралуу отчетту жиберди. Ассоль Молдокматованын өзү да биз жиберген жардамдарды алганын, керектүү адамдарга жеткерип бергендиги боюнча мага үн билдирүү жиберди. Жардамдарды карыялар үйүнө, муктаж үй бүлөлөргө жеткерип берген. Ал боюнча фото отчетторду да жиберди. Добра Ассоль Молдокматовой, чтобы она распределила всю гуманитарную помощь необходимую. Дорогая, милая Анна, вас беспокоит Ассоль Молдокматова. Кымбаттуу Анна, сизди Ассоль Молдокматова тынчыңызды алып жатат. Сизге чын жүрөгүмдөн ыраазычылык билдиремин. Мен азыр эле Ысык Көлдөн келдим. Штабтагы кыздар сизден посылка келгендигин айтышты. Мен сизге абдан ыраазымын. Бүгүн түштөн кийин балдар үйлөрүнө, карыялар үйүнө таратканды баштайбыз. Анна, сиздин боорукер, таза жүрөктүү экениңизге чоң рахмат. Дагы жардамдарды бекер жеткерип бергендиги үчүн Манас авиакомпаниясына да ыраазычылыгыбызды жеткерип коюңуз. Компании Манас Лоджикс, которая бесплатно, безвозмездно доставила. Хотя я живу в Корее, меня спрашивают. Мен Кореяда канча жылдан бери жашаганымдан, эмне үчүн Корея жарандыгын азыркыга чейин алган жоксуң деп сурашат. Кыргызстан менин мекеним, ошондуктан андан кече албайм деп айтам. Кыргызстандыктарга айтаарым: алыста болсом да, тез аранын ичинде Кыргызстанга барам. Экономикалык жана саясий кырдаалга карабай, мен Кыргызстан менен сыймыктанам. Элдин көңүлү чөкпөсүн дейм. Кыргызстандын келечеги бар, кыялдануудан кечпеңиздер дейм. Кыргызстандыктар кыйын кырдаалда бири бирине жардам беришет. Чтобы кыргызстанцы оставались такими же, потому что наш народ всегда помогает друг другу, несмотря на все трудности, всегда очень дружелюбный, гостеприимный народ. Ооба, булар биздин кыргызстандыктар.